Сегодня мы продолжим с вами обсуждать предлоги. На прошлом занятии мы узнали, что предлоги являются служебной частью речи и выражают зависимость одних слов от других в словосочетании или в предложении. Во многих случаях можно обойтись и без предлогов. Көп учурларда предлогсуз деле сүйлөм түзсөк болот. Например, я иду в школу. Это рассказ спектакля. Мальчик перепрыгнул ручей. В этих предложениях и без предлогов все понятно. Однако есть и предложения, которые без предлогов не имеют смысла. Кейбір сүйлөмдөрдү предлогсуз түзсөк, сүйлөмдүн мааниси жок болуп калат. Например, возьми книгу, она в столе. В этом предложении непонятно, где именно находится книга. На столе, под столом, за столом или перед столом. Бул жакта сүйлөм түшүнүксүз болуп калды. Себеби китептин кайсы жакта экени белгисиз. Столдун астындабы, столдун үстүндөбү же столдун артындабы. Эми ар бир предлог тууралуу сөз кылсак. В, на, к предлогу. В, на, к предлогу багыттоочу же көрсөтүүчү предлог болуп саналат. Эгерде биз кандайдыр бир имаратка бара жатсак, анда в предлогун жана предлогдон кийин сөзгө винительный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я иду в школу. Мен школго баратам. Мы идем в университет. Биз университетке баратабыз. Мы едем в больницу. Биз ооруканага бара жатабыз. Эгерде биз ошол эле имараттардын ичинде турсак, анда в предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө предложный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я в школе. Мен мектептемин. Мы в университете. Биз университеттебиз. Мы в больнице. Биз ооруканадабыз. Эгерде биз ушул эле имараттардын ичинен чыксак, анда из предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө родительный падеждин мүчөсүн улайбыз. Я вышел из школы. Мен мектептен чыктым. Мы пришли из университета. Биз университеттен келдик. Мы выйдем из больницы. Биз ооруканадан чыгабыз. Эгерде бир жакка бара жатканыбызды жалпы сөз менен билдирсек, анда на предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө винительный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я иду на встречу. Мен кезигүүгө баратам. Я пойду на ужин. Мен кечки тамакка барам. Мы едем на работу. Биз жумушка бара жатабыз. Эгерде биз ошол эле жерлерде турсак, анда на предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө предложный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я на встрече. Мен кезигүүдөмүн. Я на ужине. Мен кечки тамактамын. Мы на работе. Биз жумуштабыз. Эгерде биз ушул эле жерлерден чыксак, анда с предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө родительный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я пришел со встречи. Мен кезигүүдөн келдим. Я пришел с ужина. Мен кечки тамактан келдим. Мы вернулись с работы. Биз жумуштан келдик. Эгерде биз кандайдыр бир субъектти же объектти көздөй бара жатсак, анда к предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө дательный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я иду к сестре. Мен эжекемдикине бара жатам. Они пойдут к Нурбеку. Алар Нурбектикине барышат. Я ездил к врачу. Мен врачка бардым. Эгерде биз ушул эле субъекттин жанында калсак, анда у предлогун жана предлогдон кийинки сөзгө родительный падеждин мүчөсүн улайбыз. Мисалы, я у сестры. Мен эжекемдикиндемин. Они у Нурбека. Алар Нурбектикинде. Я у врача. Мен врачтамын. Также для многих представляют трудность предлоги с «со», «в», «во» или «о», «об».
Значение этих предлогов одинаково. Разница лишь в произношении. Көпчүлүк адамдарга с, со, в, во, о предлогторун колдонууда койгой жаралат. Бул предлогтордун маанилери бирдей болгону айтылышында гана айырмачылык бар. Предлоги с, со, во используются, если слова начинаются на две и более согласных букв. Со, во предлогтору сөздүн баштапкы эки тамгасы үнсүз болгон учурларда колдонулат. Например, со двора, со многими, во многом, во дворе, со звонком, со сливками и так далее. В остальных случаях пишется предлоги с, в. Калган учурларда с, в предлогтору колдонулат. С предлогами о, об примерно так же. Предлог о пишется со словами, начинающимися на согласные звуки и буквы. То есть перед словами, начинающимися на е, ю, я, ё, тоже используется предлог о, так как е, ю, я являются гласными буквами, но начинаются они на согласный звук й краткое. Эгерде сөздүн башы үндүү тамга менен башталса, анда об предлогу, калган учурларда о предлогу колдонулат. Например, о медведе, о кухне, о елке, о яблоке и так далее. Эгерде видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басыңыздар жана каналга катталып, коңгуроону жандырууну унутпаңыздар. Эгерде суроолор болсо, комментарийге жазыңыздар.